Бул жерде азыр грунтовка чачып атат, туугандар. Грунтовканы кантип кылат, мен силерге кыска нуска көрсөтүп коеюн. Мынакей, туугандар, мынакей, азыр бул Kia K5, туугандар. Мына Kia K5 грунтовка чачып атат. Жестяная работа, малярная работа, туугандар. Ушул жака келе бересиздер. Мына Kia K5 азыр четкий кылыптыр. Мына карагыла, грунтовка чачып атат. Урматтуу мекендештер, кыскасы мындай: эгерде кимде ким жакын арада могу ДТП болуп калгандар болсо, анан машиналары кыштан чыгып, анча мынча баягы вмятиналар болсо, туугандар, улица Плещеева, владение 14га келип, ушул жерде чакан сервис бар, Максат акенин сервиси бар, туугандар. Өзүбүздүн мекендештер ушундай машиналарды жестяная работа, малярная работа кылат. Өзү постоянно эле Солярис, Риолор кичине ДТП болуп калганда ушул жака келебиз да. Анан келишим баада, туугандар, бааларычы ушундай. Түркмөнстандан келген өтө күчтүү усталар иштешет бул жердечи. Могу BMW, бул БМВнын мына эки эшиги тең вообще кирип кеткен экен эле. Азыр мына чыгарып көрдүңөр, а тегиздеп, кыскасы, азыр процесс жүрүп атат. Улица Плещеева, владение 14га келсеңиздер, бул жерде, туугандар, биринчиден, могу бамперлерди болсо, бампер алмаштырып беришет, эшиктериңер болсо, эшиктерди алмаштырып беришет жана жестяная работа любой эме сложность, туугандар, любой сложность. Если арт жагынан мындай кирип кете турган болсочу, мындай кылып туруп, мына эми любой эле машина арт жагы мындай катуу кирип кеткен болсо, аны дагы сөзсүз түрдө чыгарып берет. Бул жакта стенд, баягындай чыгара турган бүт эмелери бар. Баалары боюнча, туугандар, келишим баада. Келип, машиналарды бир сыйра көрсөтүп, ушундай машина, могу ДТП мындай деп көрсөтсөңүз, силерге арзан баада кылып берет. Плюс еще Эркин такси каналы атынан келсеңер, еще кичине скидка дагы кылып берет, туугандар. Жолдорун бир көрсөтүп коеюнчу, жолдорун. Так, жигиттер, бул жака келгендечи, сразу эле мына улица Плещеева, владение 14. А мына мындай да, туугандар, улица Плещеева, владение 14. А тиги жерге келет да, эч жака бурулбай эле туура келсеңиздер, могу жашыл дарбазага, ушул жерге келесиңер. Машиналар могул жерге парковка кылып туруп, ушул жерден осмотр кылышат. Анан ондон онго чейин, а? Жок, ондон дал. До упора, а? Короче, туугандар, жер жатышты. Эртең менен 10дон өзү до утра иштейт экен. Машиналарды алып келсеңер, туугандар, усталар бул жерде түнү күнү иштешет экен. Телефон номерлерин, адрестерин обязательно экранга калтырып коем, туугандар, чала бересиңер.